Туугандар, ассалому алейкум, амансыздарбы? 1.6 полный комплектация, 2020 жылы чыгарылган Поло сатууга коюлду, туугандар. Бир адам минилген экен. Мындай айтайын, кыла турчу эч нерсеси жок экен. Кудай сактасын, бир май жаңы эле алмаштырылган дейт. Ходовой жактары, электрика жактары, баардык жактары чик экен. Документациялары, страховкалары без ограничений экен. Алган адам сразу жумушка чыкса болот, сразу эле. Кааласа, өздөрү переоформить этип алса болот, кааласа, ошол адамдын атында турса дагы боло берет экен. Баасын айтайын, 1 300 000 деп атыптыр. Сүйлөшүү жолдору бар, бир аз түшөсүздөрбү? Ооба, бар. Бир аз түшөбүз дейт. Анан алмаштыруу жолдору жок экен, коюп берүү жолдору дагы жок экен. Эң кызыгын айтайын, туугандар, запаска салынбаптыр да. Эй, бир айландырайын, машина чекчейип турат. Видеодо деле көрүнүп атса керек, машина чекчейип турат. Эй, чекчеген машина экен. Полный комплектацияда. Бул подлокотниги дагы болот турбайбы? Биринчи жолу көрүп турам. Полный комплектация, мына мультируль. Пробеги 252 000 экен. Эва ковриктерде экен. Мына ушул Поло. Шашылыңыздар, туугандар, шашылыңыздар. Чыккан машиналар сразу эле сатылып атат, кудайга шүгүр. ДТП МТП болгон эмес дейт. Бир кол айдалган машина, ичинде сигарет чегилбептир, таза карапсыз. Азыр линияда дейт. Эмнесин көргөзөйүн эми, баллондорун көргөзүп коеюн сиздерге. Шашылыңыздар, караңыздар, жаңы баллон. Немецкий ойдон алды. Карагыла, чындап жакшы, туугандар, чамданып жетишип калыңыздар, алыңыздар, ишти кылыңыздар. Шторкалары бар экен алдыңкы эки айнектин. Мотор жактарын көргөзбөй кое берейин эми, бул машиналар жаңы. Шашылыңыздар, туугандар, караңыздар, чек-чеген Поло, бир баягы тутулган жери жок, чийилген жери жок. Могу жерде бир аз баягы бар экен, мына могу жерде бордюрга мындай сүрүлгөн го, бир аз мындай тийип, мындай бурулганда. Мына ушундай машина сатат элем дегендерге номерлерин могу өйдө коюп койгом. Жакшы, туугандар, горячий экенбиз. Чыгарган видеолор сразу реакция болуп, сатылып, сатылып, эффекттер жакшы. Рахмат, туугандар, жетишип калыңыздар.